Айдекердин ыктусу, эр Коңурбай мыктысу, экөөбүздү каптап эле душман келүүчү. Бугу турган кул оңбойт деп, кармабасак болбойт деп, жаза элди салынып, жалпы кыргыздын арбагына жалынып, кетмен туяк кең тосору, кенен жердин буудану, керишке минсе кебелбес, чалгын минсе чарчабас, орукка минсе орунбас, өзүң көргөн сырылы казык моюн тулпарга олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, муну ошондон ала кел. Ошол кезде кыргызда буран бакырып, Айкөл Манас көк жалдын атын айтып чакырып, каникей кылганда болбас, күмпүлдете урду эле, уңгусу болот чугурч, муна күлдү сыр найза. Ошол кезде береки кара кулду карата камбын алман эр көк жал, ошондо күнү күрөтөсүн деле, өзүң көргөндө болбас, күрпүлдетип урганда ачаңдын көрүүдү аябаган чоң жаңжал тууп кетип баратат. Кара кулду алекең айсаралаң ат менен куруп кетип баратат. Жазган жылды салынып, жаратканга жалынып, эрте аткан кеч болуп, эми угулга жетүүгө эки көзү төрт болуп, мына ошондо алакең айсараланго олбуй солбуй теминип, оң тетири камчы уруп, мына ошондо алакең куруп кетип баратат. Мына арыктын учуна чалган тонун тумшукка жаңы жетип барганда, атаңдын көрүүдү эңкешке киргенде, кутургурдун айгыры узап кетти сакындап, өрт аяна бергенде алакеңин сарала кирип барат жакындап, жетмек болду такындап. Ошол кезде сурасаң, кубалашып тар жолдун таргап чыгай кезендин, жаңырыктын жаргыя жан баспасын чубама, жакын кирип барганда суунун жайын сырыма, каспан кара туусу бар, ал каспанда кара суу, кара мүшкүл мынабу каспанын кара суусу бар, эң жагына ал суунун эр аркан салсаң жойлобойт, чуңкурунан ал суунун бир аркан салсаң бойлобойт, бир караса суу ошол тышта кетчү, таш кетчү, алакеңе маш кетчү. Атаңдын көрүүдү маш кетчүнү карата алакең жандап жетерде, жаратканга жалынып, мына ошондо эр албаң уңгусу болочу чугурт, ошо сыр найзаны көтөрдү ката алдын улуу каныңдын атаңдын көрүүнөгүн ал Каракул батырдын кемердин бери бети деп, оң колунун чети деп, омуртканын өзү деп, ушул жерге муштасам, бир жагына турулуп, кулдун кулап эле кетер агези деп, чын ажалдын өзү деп, өртө көзү жайнады. Кайран албаң эр ширкин бөлө чайнады, эки көздөн чок чыгып, эки далы ортого сыр найзаны камдады. Эң алекең кетип муштарда кулду аятканың ажайыптан окуган амалка дыйкан зары күч эде эмес бу Каракул, эбегей чинеппи, ой, бер эмес бу Каракул кулду аятканы, өзүң көргөн айзадан чочуп кетип Каракул, ташөбөк салып айгырга эр токумдун үстүнө, ташөбөк салып тартып жатканы. Мына ошондон алакең өпкүсүп калып, кайран шер бармак тиштеп, баш чайкап, эй, айзаны кайра тартты эле, Каракулду шер кылдың, эй, мынча неге кем кылдың, айланайын жараткан деп, ошондон албаңа өбөктөгөн куулдум үйгө өткү кайырдын кашы деп, ар жагыраак тайса табарсыктын башы деп, өлчөлүнүн өзү деп, ушул жакка муштасам, бир жагына турулуп чыга берер кези деп, мына ошондон алекең кулдай тынч албай калып, жумган көзүң ачылбай, сунган айза тартылбай, жаратканга жалынып, шамдыга албан камынып, так ошондо туштады чотко балык эт аралашаң, алекең сыйпалатып эр кашын, алакең чаткакка муштады айза менен койгонбо, атаңдын дүнүйө эки бирдей куржун жагынан эшилип, боор эт менен киндиктин буякы такымдын учу тешилип, короюп чыкты сыр найза. Каракулдан ал кетти, такымдан караган кетти, артынан караган кетип, Каракулдан ал кетти, боорунан караган агып. бурады. Эй, тулпан экен тургайгыр, каспандын кара суусунан кайра тартпай чурады. Кулай бетин көргөзбө, ушуп койгондун айгыры. Кул эсинен тангана, каспандын кара суусуна аталды улуу чочкону турагышып ыртып салгану. Караңгы сууга тутулуп, өзүң көргөн тургайгыр жайда качып кутулуп, атаңдын дүйнө казып койгон бир үлкөн ордо калды карагул. Кайрылып менде чыккысыз шордо калды карагул. Көзүм бул көргөрчү жолдо калды карагул. Чымачындап күйүнүп, чымын яндан түңүлүп, чылгы ичи өрт жалын көрмөк болду карагул. Ажалдан мурун аминтип өлмөк болду карагул. Кайра келбес капчанды көрмөк болду карагул. Ошол кезде ороңдоп каспан кара суусунда эр токумун кучактап, кулдун башы короктоп, ак жүрө сороктоп, кулуң минтип турганда, атаңдын кырдие айдалыга асынган алакангандын сырлараң ойногондо очогур, чындаганда кой чагыр, каарланса жообузар. Атаң асынганда жарыктык айдалын айнеге айкашкан жоого салганда, ара качанда бир качан аманажандын эрмеги. Өзүң көргөн сырбараң кармаган бийнинен бараңды жуулуп ал деле кадимкидей береки кытай оттук боорташ кырбий чоккой милтесине от коюп, карагулду басарда, кулун кулап жатарда, атаңдын көр дүнүйө өзүң ажайыптан окуган султул кулдун бири эле кулду кудай ат деме, башыңды каратып, кулуң кара сууга бат эми. Суунун ортосун тилдемиң, өрдөкчө жанга көрүнбөй өлгүрүң эле сууга кирдеми. Каталдын улу кара кулду кудай аткана үйдөй болгон жекендин ортосунда балдарга мына ошондо карагул чүмкөнүп барып жатты эми. Карагулдан айрылып алекең кайра тартты эми, бармак тиштеп, баш чайкап, батыр албан көк ашка. Мына ошондо келатса, атаңдын күбүрү дүнүйө толгон экен жылкысы, 9000 экен жылкычы. Кээ бирөөнүн аты бар, кээ бирөөсү бейкабар, кээ бирөөсүн карасаң үчтан салды кылгандар. Атаңдын күбүрү дүнүйө асманга бутуп тырайып, эрикпей октоп тургандар. Мына ошондо бирөөкү алекең төмөн жакы сырбараң менен бир атып, бабедин деп бакырып, маназдап уран чакырып, сырга күндү сал эле түк көтөрүү жылкысын дүңгүрөтүп бере албаң, түгел тийип алды эми. Жылкыны карт күлөң баштап калды эле, баякын агырага атышкан анык тулпар карт күрөң көкүлдү көккө ыргытып, туякты жерге мылгытып. Мына ошондо карт күрөң аркардай мойнун көтөрүп, атаңдын жүрегин ана тоо көздөй бет алып, жаныбар аңгырам жолго салды. Камар атын карайгыр каптал жактан суюлуп, томоголу торубе тоо башынан куюлуп, кулай бетин көргөзбө, туман учуп быркырап, жылкынын баары чыркырап. Мына ошондо карт күлөң артынан жүрүп алды эми, айгайдың албаң салды эле. Ошол кезде карасаң, атаңдын дүнүйө кээ бирөөлөр бейкабар, кээ бирөөсүнүн аты бар. Мына ошондо жылкычы жылкычыга тийбестен, өзүң көргөн алакең айтып жүрөт сыргакка, акыл берет чунакка. Баштыгың акмак эмеспи, барча журттан не жазык? Өзүң көрүп чатылба, бушуу журтка катылба. Атаңдын көрө дүнүйөгүн чымачын каккан биздин кел, чын эле бечим биздин эл деп, ошондо береки баштыгынан айрылып, жылкычы болгон кайран эл деп, ошондон алакең элин көрүп кайгырып, эми жолго салды эми. Жылкы тийген эр сыргак, жылкы айдаган албамбет, муну мындай таштайлы.